Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, жалпы достор! Биздин 13-февралга карата ойнотула турган бекер лотереябыздын купон билеттерин бүгүн, 13-февраль күнү таркатмакчы болгон элек. Техникалык себептерден улам 13-февраль күнү тарката турган болдук жана ошондой эле лотереялык билет, лотереялык оюн 15-февраль күнү ойнотула турган болдук. Биз сүйүү күнүнө карата ойнотобуз деп жарыялаган элек. Сүйүү күнүнө карата ойноткондугубуз туура эмес жана күнөө болгондугун билип, көптөгөн мусулмандар каршы чыкканына байланыштуу, биз мусулман болгондон кийин алардын өтүнүчүн четке каккан жокпуз. Андыктан баарыңыздар таарынбаңыздар, 15-февраль күнү албетте жеңүүчүлөрдү аныктайбыз. Биздин оюнга баш аягы болуп бир 80 адам катыша турган болду жана биз бир айымдын жана бир мырзанын спорттук кийимин койгон болчук. Азыр эми футболка менен шым дагы бир айымдын, бир мырзаныкын кошо турган болдук. Андыктан, кудай буюрса, төрт жеңүүчү чыгат, төрт адам утукка ээ болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Бизге ийгилик каалап кеткен, бизди колдоп кеткен мекендештердин баарына терең ыраазычылык. Анда эмесе лотереялык оюнга чейин көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.